Коммерциялык эмес уюмдар деген эмне жана алар биздин коомдун турмушунда кандай роль ойноорун билесизби? НКО бул жөн эле аббревиатура эмес, Кыргызстанды өнүктүрүүнүн кубаттуу кыймылдаткычы. Өнүктүрүү саясаты институтунун изилдөөсүнө ылайык өлкөдө 30 000 коммерциялык эмес уюм катталган. Бирок алардын 400гө жакыны гана жигердүү иш алып барат. Бул уюмдардын баардыгы Кыргызстанда маанилүү ролду ойноп, мамлекеттин ишмердүүлүгүн толуктап, өз алдынча чече албаган айрым көйгөйлөрдү чечип, элге опол-тоодой жардамдарды берип келет. Анын баары Юстиция министрлигинен каттоодон өтүп, салыгын төгүп, отчет тапшырып, айтор мамлекет экономикасына салмактуу салымын кошуп келишет. Коммерциялык эмес уюмдар жыл сайын мамлекеттин бюджетине жүздөгөн миллион сом киргизип, жумуш орундарын түзүп, айыл аймактарга жардам берип, өлкөнүн экономикасын активдүү өнүктүрүшөт. 2022 жылдын жыйынтыгы менен иштеп жаткан 397 НКО бюджетке дээрлик 363 миллион сом төлөшкөн. Салыштыруу үчүн айта кетсек, 2023 жылы Кыргызстандагы казинолор 91 миллион сом салык төлөсө, майнинг фермалардын салыгы болгону 93 миллион сомду түзгөн. 2021 жылы ушул эле коммерциялык эмес уюмдар 2 миллиард сомдон ашык суммасында ички дүң кошумча нарык өндүргөн. Салыштыруу үчүн ИДПга ушундай эле салымды Кыргызстандын бардык мейманканалары бириккенде кошкон. НКО жумуш орундарын түзүп, өкмөткө чыгымдарды кыскартууга көмөктөшөт. Бүгүнкү күндө өлкөдө 17 000 адам коммерциялык эмес уюмдарда иштейт. Бул болжол менен өлкөдөгү мамлекеттик кызматкерлердин жалпы санына барабар. Ал эми НКО кызматкерлери орто эсеп менен 22 000 сом айлык маян алышат. Жыл сайын НКО мамлекеттик жана муниципалдык кызматтар үчүн өлкө бюджетине 125 миллион сом төлөшөт. Алар суу, электр энергиясы, жылуулук жана ысык суу менен камсыздоо, почта жана башка кызматтар үчүн төлөмдөрдү үзгүлтүксүз жана убагында которуп келишет. Райондордо жана айылдарда коммерциялык эмес уюмдар суу түтүктөрүн орнотуп, карылар үчүн дене тарбия борборлорун, балдар үчүн бала бакчаларды, спорт аянтчаларын, футбол аянтчаларын байма-бай ачууда. Коммерциялык эмес уюмдар миңдеген кыргызстандыктарга жеке бизнесин ачууга жардам беришти. Аларга ишкерликтин негиздерин үйрөнүүгө шарт түзүп, баштапкы капитал жана стартаптын бардык баскычтарында колдоо алууга мүмкүнчүлүк берди. Коммерциялык эмес уюмдардын колдоосу менен Кыргызстанда жүздөгөн тигүү цехтери, ондогон мейманканалар, сулуулук салондору, улуттук сувенирлерди чыгаруучу цехтер жана башка арбын ишканалар ачылды. Коммерциялык эмес уюмдар өлкөнүн айыл чарбасына өзгөчө салымын кошуп келет. Коомдук уюмдардын колдоосу менен дыйкандар чарба жүргүзүүнүн жаңы, алдыңкы ыкмаларын өздөштүрүп жатышат. Көз карандысыз уюмдар тарабынан уюштурулган тренингтердин жардамы менен фермерлер тамчылатып сугаруу, дрон менен мал жайуу жана башка санариптик куралдарды үйрөнө алышты. Натыйжалуу өстүрүүнү, айыл чарба продукциясын кайра иштетүүнү жана аларды туура аттестациялоону, мал чарбачылыгын туура жүргүзүүнү үйрөтүп, ишке ашырууга шарт түзүшөт. НКО уюмдарынын гранттары менен фермерлер жаңы айыл чарба шаймандарын, жогорку түшүмдүү үрөндөрдү, асыл тукум үй жаныбарларын жана башка көптөгөн нерселерди сатып алышат. Жаш кезинде сууга болгон талап анчалык жогору болбойт. Картошканын сууга болгон талабы, муктаждыгы картошканын түймөктөр түйүлүп баштагандан башталат, гүлдөгөндө эң жогорку деңгээлге, пикке чыгат ошол мезгилде. Мына ушул мезгилде картошка сугаттан аксап калыш керек эмес. Эгерде ушул мезгилдерде сугат жакшы жүргүзүлбөсө же сугарылбай кала турган болсо, түшүмдүүлүктү төмөндөйт. Ошондой эле түшүмдүн, үрөндүн касиеттери дагы начарлай баштайт. Умванныйда колуну жууп, дезинфекция кылып, анан кийин саманга кирип кетет. Үрпүндөрүн алганга чейин желин жууп, арткандан кийин массаж кылынат. 1 мүнөткө чейин, 2 мүнөткө чейин массаж кылып, бездерин өзү ойготот, уйду сүт беришин ойготот да. Бүгүнкү биздин видео салгыбыз айыл чарба малдарын тоюттандыруу үчүн үй шартында силос даярдоо технологиясын үйрөтүү. Мунун баары дыйкандарга түшүмдүү малдын санын көбөйтүүгө, продукцияны онлайн платформаларда сатууга жана сууну үнөмдөөгө жардам берет.
Коммерциялык эмес уюмдар коомдун түрдүү катмарларына жардам жана колдоо көрсөтүүдө негизги ролду ойнойт. Алар жакырларга, жумушсуздарга, ички жана эмгек мигранттарына, кары картаңдарга жардам көрсөтүшөт. Мисалы, мигранттарга акысыз юридикалык жардам, ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга керектүү жабдуулар жана реабилитациядан өтүү мүмкүнчүлүгү, оор турмуштук кырдаалда калган кош бойлуу жана жалгыз боо энелер үчүн гуманитардык жардам, алимент алуу боюнча юридикалык кеңештер, майыптар үчүн ыңгайлуу курстар жана жумуш табуу мүмкүнчүлүгү. Бейөкмөт уюмдардын жардамы менен майыптуулугу бар кыздар, балдар келип окушат, өздөрүнө керектүү билим, тарбияны алышат бул жерден. Мисалы, акча эсептегенди, көчөгө чыгып соода кылганды, элементарный фамилия аттарын жаза алышпайт, тамгаларын билбеген кыздар келет, үйүнөн эки жакка чыкпаган кыздар келип ошо окушат. Ага себепкер ошо бейөкмөт уюмдун жардамы чоң да негизи. Ошондой эле НКО өз убагында жакырларга социалдык төлөмдөрдүн белгиленген өлчөмдө болушун камсыз кылышкан. Ага чейин чиновниктер өз каалоосу боюнча суммаларды белгилеп келишкен. Ал кезде бир үй бүлө айына 20-50 сомдон жөлөк пул алган абсурдка чейин жеткен. Үй бүлөлүк зомбулуктан жабыркагандарга жардам көрсөтүүгө өзгөчө көңүл бурулууда. НКО уюмдарынын жардамы менен өлкөдө иштеп жаткан 18 кризистик борбордун 17си түзүлүп, аларда үй бүлөлүк зомбулуктан жапа чеккен аялдар жана жаш балдар жардам алып жатканын айтсак жетиштүү. В рамках большой программы «Жигердүү жарандар» нам удалось создать, открыть такой шелтер, то есть временное убежище для жертв насилия, семейного насилия. В основном сюда приходят женщины, которые остались на улице с детьми, им некуда идти, и вот они обращаются к нам. Коммерциялык эмес уюмдар жарандарга сапаттуу билим алууга жана алардын жашоосун жакшыртууга жардам берет. Алар муну ар кандай жолдор менен жасашат. Мугалимдердин квалификациясын жогорулатуу боюнча курстарды өткөрүү, алар окуучуларга дагы жакшыраак билим берүүгө үлгү түзөт. Аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдарынын бала бакчага баруусуна жардам берүү, муктаж үй бүлөлөрдүн балдарына кошумча билим алууга көмөк. Жалпыга жашоого керектүү ар кандай тармактарында билим алууга, жаңы билимдерди алууга мүмкүнчүлүк берген ар кандай курстарды, тренингтерди, семинарларды жана мастер-класстарды өткөрүү. Бүгүнкү күндүн талабы болгон сан ариптештирүү боюнча биздин Кыргызстанда аябай жакшы иштер, алгылыктуу иштер болуп жатат. Ошол сан ариптештирүү боюнча биздин кесиптик билим берүү дагы эң жакшы жолго коюлган. Кесиптик лицейлерде ушу сан ариптештирүү боюнча ушул кесиптерге жаштарыбыз аябай көп келип, ушул тармакта көп билим алып, мамлекеттен сырткары жактарда эң сонун жумуштарды алып барып атат. Диги конуш долбооруна чоң ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары дагы биз ушундай долбоорлор менен иштешүүгө даярбыз. Впервые в рамках проекта USAID «Читаем вместе» за много лет наши библиотеки смогут получить в свои фонды, комплектовать свои фонды литературой на кыргызском языке. Бишкектеги жаңы имараттуу болгон көптөгөн мектептер, бала бакчалар жана фельдшердик, акушердик пункттар дал ушул НКО уюмдарынын жигердүү аракетинен соң курулган. Аларды курууну мамлекеттик бюджетке киргизүү НКО уюмдарынын дагы бир жетишкендиги. Дагы бир мисал, НКОнун аракети менен 2021-жылы 17 миллион сомго билим берүү кызматтары түзүлдү. Бул алардын иши коом үчүн абдан маанилүү жана пайдалуу экенин тастыктайт. Коммерциялык эмес уюмдар Кыргызстандын саламаттык сактоо системасында дагы маанилүү роль ойноп, адамдардын ден соолугун сактоого жана алардын жашоо сапатын жакшыртууга жардам берет. Аз камсыз болгон үй бүлөлөргө медициналык, социалдык колдоо, ошондой эле психологиялык консультацияларды алууга жардам, муктаж болгон адамдарга реабилитациялык кызматтарды көрсөтүү, оор жана өнөкөт оорулары бар бейтаптарга өз алдынча жардам көрсөтүү ыкмаларын үйрөтүү. USAID проектисине чоң ыраазычылыкты билгизем. Бир эле мен эмес, бүт бейтаптардын атынан, жалпы борбордун кызматкерлеринен, администрация жактан ушул жаңы кыраттар жакшы шарт түзүлүп атат. Биздин өлкөбүздө туберкулез менен ооруган оорулардын саны кыскарат, азаят. Ушу жеңгенге бир жакшы биз үмүт кылып отурабыз. Бул дагы болсо силердин кошумуңар
Белгилеп кетсек, миңдеген кыргызстандыктар гемодиализди дал ушул НКОнун аракетинин натыйжасында бекер алып жатышат. Бул өзгөчө алкышка татыктуу аракет. Ошондой эле НКО сергек жашоо образын жайылтууда жана ишке ашырууда мамлекеттин биринчи жардамчысы болуп саналат. Ден соолукту чыңдоо программаларын иштеп чыгуу жана ишке ашыруу, сергек жашоо образын жайылтуу боюнча кеңири маалыматтык кампанияларды өткөрүү жеке уюмдардын башкы багыттарынын бири. Мындан сырткары ушул эле айылда өкмөт уюмдарынын жардамы менен аялдар бири-бири менен ынтымакты бекемдөө максатында ФСДС коомдук фонду тарабынан ден соолукту чыңдоо борбору ачылган. Биз барган убакта машыгуу кызуу жүрүп жаткан экен. Мен ушул түптөп башталгандан бери катышып келатам. Анда иштечүмүн берди. Анан сабагым жок болгон кезде келип ушул жерге катышчумун. Анан пенсияга чыктым. Азыр үйдөмүн. Ошол калтырбай келип атам. Бул бир эле ден соолук эмес, жай-жайдан бул бетке бырыш түшүрүүнү да токтотот экен. Бутум ооруп келатканда эле эртең менен бир жарым саат басып койсом, бутум ооруганы басылып калат да. 2021 жылы аймактык НКОчулар 90 миллион сомдон ашык билим берүү кызматтарын көрсөтүштү. Коммерциялык эмес уюмдар менен мамлекеттин эффективдүү кызматташуусу күчтүү, укуктук жана өнүккөн Кыргызстанды куруунун ачкычы.